Эмнеге мен атама безлимитный картаны белек кылдым? На карта. Безлимит. Любой нерсеге. Бензинге да, башкага да, өмүр бою. Мен тирүү болсом эле ушунун ичинде акча болот, түгөнбөйт иншалла. Көпчүлүк эле уулдун деле кыздын деле кыялы болсо керек. Бул ата энени мындай өмүр бою камсыздоо. Башка айтканда, алар биздин контракт төлөдү, алар бизди бакты, чоңойту, жебей жедирди, кийбей кийдирди да. Эми ошол эле нерсени кайра кайтарууну ар бир уул, ар бир кыз каалайт. Особенно эркектер. Вот ушул нерсени мен ойлонуп келсем, бирок кандай кылам деген ой бар эле. Бирок көпчүлүк айтты да, ушул учурдачы ата эне бир нерсеме алек болуш керек, ата эне иштебей калса болбойт, ата энеге бир стимул болуш керек жашоосунан. Сен просто акчаны берип койсоң, алар үчүн жашоонун кызыгы калбайт деп айтышты да. Бирок андай эмес. Мен бул идеяны каяктан эмнеден алдым? Атам жылына 4 айга даватка чыгат. Пакистанга, быйыл уже башка мамлекетке, чет өлкөгө кетип атат, Кыргызстанда. Жалпысынан ата энемдин жашоосу даватта өтөт. Аларга башка кыла турган жумушу деле жок. Пакистанда ушундай экен, Индия, Пакистандачы. Ата 40-45ке чыкканда бала уже чоңоюп калат да. Балага полностью өткөрүлөт экен. Бул дегени анын бардык камсыздоо, үй бүлөнү камсыздоо чоң баласы өтөт экен. Ата эне болсо өмүрүнү, жашоосуну даватка арнайт экен. Ошол нерсени болгону биздин үй бүлөдө колдонуп көргүм келди. Ата энеме полный жашоосуну болду. Сиздер вообще эч нерсе ойлонбоңуздар. Сиздер Алланын жолуна чыгыңыздар, кызмат кылыңыздар. Вот ушул нерсе менен алек болуңуздар. Калган нерсени мен кылайын деп мен мойнума алдым. Жана башкаларга да сунуштайм. Ушундай күндөрдү башкаларга да каалайм. Салам алейкум.